Өлкөнүн аймагындагы узагуна каттамдарын акы төлөө системасына өткөрүү менен жол тыгындарын азайтуу, бюджетке кириш алып келүү жана жол сапатын жакшыртууга болору тууралуу транспорт жана жолдор министрлиги демилге көтөрүүдө. Бирок бул жакын арада саналуу мезгилде ишке аша турган жагдай эмес. Тийиштүү мыйзамдарга өзгөртүүлөрдү киргизүүнү сунуштоо, тарифти аныктоо, коомдук талкууга коюу өңдүү бир катар процедуралардан өтүү керектиги маселе бар. Бишкекте айлануучу өтүүчү жол 70-80 чакырымдай да. Куак перевалы аркылуу өтүүчү жол 26 километр. Анан жанагы мамлекеттик жеке шектештик долбоорлор боюнча вот жанагы Өзгөн шаарын айланып өтүүчү жол курулганда ошолорду каралып жатат пока. Мыйзамдар акы төлөнүүчү жолду киргизгенге жол берет, бирок жанагы тариф кандай эсептелиш керек, кандай өлчөмдө коюш керек, анын баары подзаконный актылар арыз каралып жатат. Ал эми жакынкы бир ай эки айдын ичинде коомдук талкууга чыгарылат да. Албетте, Кыргызстан бул ыкмага өтүү үчүн бир тарапка кеткен жолдун альтернативасы болушу качет. Мисалы, түндүк түштүк каттам бириктирген экинчи унаа жолду бүткөрмөйүн, Бишкек Ош жолун акы төлөөгө өткөрүү мүмкүн эмес. Бирок кыска айланма жолдорду өткөрүүгө же айрым тилкелерге акы төлөөнү киргизүүгө мүмкүнчүлүк бар. Эл аралык жолдорду калыбына келтиргенге 2,5 миллиарддан ашык акча кеткен мамлекеттики. Азыр эми калыбына келтиргенден кийин аны ошол деңгээлде кармап туруш үчүн дагы каражаттар жетишпейт да. Баарын эле акы төлөнүүчү жол кылганга мүмкүнчүлүк жок. Альтернативный маршруттары бар жерлерге киргизилет. Биринчиден тарифтери дагы мындай эл төлөй турган элдин возможностуна карата коюлат да. Транспорт министрлиги жолдун акы төлөнүүчү тарабына адегенде керектүү жабдууларды орнотуу, белгилерди так көрсөтүү жана чет жакасын тосуу өңдүү тийиштүү чараларды көрүү зарыл. Акы төлөнмөй жолдорго кошуна Казакстан менен Тажикстан да акырындык менен өтүп жатыптыр. Ал эми Европа, Америка өңдүү өнүккөн өлкөлөрдө бул ыкма кадыресе көрүнүш. Ыраакы мамлекеттерге барган мезгилде мындай көрүнүштөргө күбө болгонун жашырбаган эл өкүлдөрү акы төлөнүүчү тилкелерди ишке ашырууну туура эле деп кубаттайт. Албетте, жолдун баарына каражат төлөнбөйт. Ченемдүү аралык тыгын жараткан же айланып өтүүчү тарабы бар жолдор гана. Калоочулар тыгында турууну каалабаса же шашып бараткандар болсо акылуу тарапка ыктап кетсе болот. Төлөгөн алган кредиттерибиз бүгүнкү күндөчү көпчүлүгү мына жол тармагына, анан энергетика тармагына акча каражаттар кетти да. Эми ошол акча каражаттарды кайтарышыбыз керек да. Же болбосо ошол жолду азыр мисалга бул жаңы курулган жолдордагы болгону мөөнөтүгө 10 жыл 15 жыл мөөнөт менен курулуп атат. 10 жыл 15 жылдан кийин кайра ремонт кылыш керек да. Ошону акылуу жолдор кылганга мен колдойт элем да. Мисалга түштүк түндүк жолдан бүтөт, анан Бишкек Ош жолубуз бар. Экөөнүн бирөөсүнү сөз түрдө акылуу кылып койсок, бул элге да жакшы да. Кебилдер эми баягы элге да оор келбеш керек да. Мисалга жүрө тургандар акысыз жолдо жүрө тургандар ал жакка кааласа жүрө берет. Мен билген боюнча мына мамлекеттик жеке өнөктөштүк мыйзамы негизинде Өзгөн шаарын айланып өтө турган бир 15 километр жерди ошол баягынын акы төлөп өтө турган кылып бир сунуш киргизип атат. Бул негизи эле керек нерсе, анткени сөзсүз альтернатива болуш керек эки кыл. Анткени кээ бир жерлерде мисалы үчүн ал жерде жалпы каалагандар үчүн жол бар өтө турган, эми ал жерде тыгын бар, башка бар, жол кыска. Эгер ким тезирээк өтөм десе акча төлөп өткөн. Анткени бул дүйнөлүк практикада бар да. Бул мамлекет жеке өнөктөштүк мыйзамы негизинде бул жерде ошондо биз сырттан карыз алганыбыз азаят. Анткени биз азыр негизи эле карыздарды энергетика менен жол тарманы алып атпайбызбы? Бул системага өтүүдө алдын ала талкуулар, даярдык болушу керек деген эл өкүлдөрү жолдун сапатын жакшыртуу максатында Россия ири жүк ташуучу унааларга жүктүн салмагына ылайык каражат төлөө нормасын киргизсе, жетишкен мамлекеттерде жолго болгон мамиле аяр болуп, жарандарга шартта түзүлгөн ага ылайык төлөмдөр да каралган дешет. Шекер Сатыбалдыев, Эрмек Райымбеков, Нью ТВ.